Загородныйдан үй карап берип койчу дегендер үчүн, мына, достор, 173 квадрат метр болгон, кызыл кирпичтен салынган, сатууга 10 сотук жери менен үй чыкты. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн, мына, достор, Фучика көчөсү менен келип туруп эле, Ленинский көчөсү менен бурула турган болсоңуздар, Пригородныйдын центринен сол тарапты көздөй бурулсаңыздар, Жаштык көчөсү 20 үй дарегинде жайгашкан. Мына, достор, сатылып аткан үйдүн көчө тарабы кызыл кирпичтен салынган жаңы үй, көчөлөрү кенен, центральный канализация, мына, асфальттанган жол. Бул жерден 150 метр аралыкта, 8 сотук кызыл китепте, 10 сотук фактический, мына, Жаштык көчөсү 20 үй дарегинде жайгашкан. Достор, киргенден кийин бул жерде временка, баардык шарттар бар. Бул үйдүн ичинде дагы оң тарапта ала турган болсок, 173 квадрат метр болгон, сапаттуу материалдар менен салынган жаңы. Мына, достор, бул жерде өзүнчө автоунаа кирүүчү жол, автоунаа коюучу жай. Анда эмесе огород абдан кенен экен, арт тарабын көрсөтөлү. Достор, огород тарапта жаңгак, коконгляз, ашпурт, бул жерде груша, бүт баардыгы бар экен. Курулуш жүргүзөм, квартира салып коем десеңиздер деле, участок 10 сотук, түздөп туруп квартираны салсаңыздар болот. Мына, кызыл кирпичтен салынган заңгыраган үй, ПСОйдон экен. Азыр үйдүн ичин, проектисин тааныштыралы. Кире бериш, киргенден кийин оң тарапта ушундай санузел жайгашкан. Түз өтө турган болсо, абдан кенен болгон холл. Сол тарапка өтө турган болсок, мына, кухня жайгашкан. Аябагандай жакшынакай болуп шыбалыптыр, достор. Мына, кум шыбак менен под маяк. Түз өтө турган болсок, мына, конок бөлмөсү. Конок бөлмөсү кенен, плита перекрытиялар жаткырылыптыр, сапаттуу болуп. Экинчи кабатты көрсөтөлү. Сол тарапта ушундай бир детский бөлмө жайгашкан, бул жагы холл болуп калат, общий санузел. Жана ошондой эле, достор, бул жагында дагы бир экинчи детский бөлмө жайгашкан. Гардеробный экен, бул жагында дагы бир спальный. Жана ошондой эле, мына, мастер спальный жайгашкан. Бул жагында түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0709 59 31 33 номерлерине. Базар жок, Элдар Доллар каналдарына катталып, Пригородныйдан үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.